Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, өзгөчө кой сапатын аркалоочу кой сүйүүчүлөр! Сандан сапатка өтөм деп, корону жакшы канга, жакшы нерселерге, жакшы койлорго толтурам деген туугандар, сиздерге өзгөчө салам. Жана мына ушул 14 баш тандалма жакшы афган койлордун сатылышы тууралуу кабарлайбыз. Бул койлордун маалыматы жөнүндө айта турган болсок, 85тен 90го чейинки койлор, туугандар, баардыгы бооз. Булардын ичинен бул видеодон кийин дагы эки кой тууду. Бул жерде эки кой тууган, жалпы саны төрт кой тууган, калгандары бооз, желиндерин толтуруп турат, туугандар. Жаштары бирөө, экөө сегиз тишке өткөн койлор, туугандар. Сегиз тиш койлор дегенде экини, үчтү, максимум төрттү тууган койлор. Койлордун состояниясы, ал абалы жакшы, ден соолуктары мыкты. Мына ушундай келишкен, тандалып чогултулган, тандалып алынган койлор, туугандар. Балким, кимдир бирөөңүздөр мына ушундай каштан койлорду жакшы көрүшүңүздөр мүмкүн. Бул койлордон экөө тууган, бирөө дагы тууйн деп турат. Койлордун баасына келе турган болсок, оптом баасы 60 000 сомдон кеми бар, албетте, соодасы дагы бар. Ал эми экини, үчтөн алам деген туугандар үчүн дагы сиздердин тандооңуздарга жараша баалар өзгөрүлүп турат. Койлордун адреси дареги Баткен шаарында, баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Сиздерге маалымат катары дагы айтып, балким, суроо катары айтып кое турган нерсе: кимде афган койлору болгон болсо, былтыры, мурдагы жылдары алган койлоруңуздар болсо, мына ушул койлордун козуларынан сатыкка болсо, биздин канал менен байланышсаңыздар болот. Анткени бүгүнкү күндө афган койлордун жакшы козулары 30 000 сомдун тегерегинде, эркек козулары 50 000 сом, 50 000 сомдон дагы өйдө сумманы көрсөткөн козулар бар, туугандар. Бул кээ бириңиздерге маалымат катары. Бул койлордун пайдасы кандай болот деген туугандар болсо, мына ушундай азыркы күндөгү баалары. Жана кимде ким сата албай аткан болсо, мен афган кой алдым эле, козуларын сата албай атам же пайдасын көрбөй атам деген туугандар болсо да, биз менен кабарлашыңыздар. Кимдир бирөө, кээ бир башка кесипти аркалаган туугандар дагы койлорго кызыгып, кой кылып алып, аягында жетишпей, койлорун сатам деген да туугандар бар. Демек, эки жакты табыштырып, максатыңыздарды бириктирип койгонго жардам иретинде, кеңеш иретинде дагы жардам көрсөтө алабыз, туугандар. Андыктан биз менен тыгыз байланышта болуңуздар. Койлор жаккан болсо, калтырган номерлерге чалып, биз менен тез арада байланышыңыздар.